Elge kızmat kılgan, rayonga kızmat kılgan, өрөнгө kızmat kılgan жақсы марат болсын, ha? Аксы районуна иш сапары менен барган Жогорку кеңештин төрагасы Нурланбек Тургунбек уулу Кербен шаарына өзүнүн атынан курулган аркан ачылышынан кийин Ала Бука район аралык оорулардын алдын алуу жана мамлекет санитардык эпидемиологиялык көзөмөлдөө борборунун Аксы райондук бөлүмүнүн жаңы имараттын курулушуна капсула салды. Алса азыркы учурда колдонулуп жаткан имарат эскилиги жетип, тиешелүү мекеме тарабынан оңдоп түзүүгө мүмкүн эмес экени тасталган. Натыйжада 540 чарчы метр түзгөн жаңы имараттын долбоору иштелип чыгып, пайдубалы түптөлдү. Ал эми анда капсула салуу аземинде оорукананын кызматкерлери жана жергиликтүү эл менен жолугушкан төрага эми Кербенде заманбап санитардык эпидемиологиялык көзөмөлдөө борбору болорун, аны менен катар Кербен шаары жакын аралыкта өнүккөн калага айланарын айтты. Мына эми баштаса, Куда каласа быйыл бүтөбүз, а? Быйыл жылдын аягына чейин бүтөбүз, акчасын үзбөйбүз. Азыр 5 миллион сом акчаны которуп берди, иш токтобой жүрөт могу боюнча. Өзүм контролдоп турам, каражатынчы бүтүрөбүз быйыл. Мына эми буйруса ушул Кербенде заманбап санэпидстанция болот. Андан соң төрага Кызыл Туу айылына барып, номер 38 Абаскан Чоңдубаев атындагы Күн нуру бала бакчасынын ачылыш аземине катышты. 1972-жылы курулган бала бакчанын имараты кийин менчиктештирилип, ар кайсы совхоз чарбалардын кармагында болуп келген. 2023-жылы жергиликтүү элдин суранычы менен төрага Нурланбек Тургунбек уулу резервдик фондунан 4,5 миллион сом каражат бөлүп, бала бакчанын имаратын Кызыл Туу айылынын балансына кайтарып берген. Ал эми реконструкциялоо милдети Жалал Абад облусунун өнүктүрүү фондуна жүктөлүп, 8 миллион сомго жакын каражатка оңдоп түзөө иштери жүргүзүлгөн. Бул боюнча жаңыланган бала бакчанын ачылыш аземинде төрага аталган бала бакчадан өлкөбүздү дүйнөгө тааныткан уул кыздар өсүп чыксын деген жакшы тилегин билдирди. Ушул бөбөктөрдүн жылуу уясы болсун. Ушул жерде тарбияланган биздин наристелерибиз келечекте, баягы кыргызда жакшы сөз бар. Бешиктеги баланын бек болорун ким билет дейт. Мына ушул бешик. Ушул жерден бектер чыксын, хандар чыксын, элге, журтка, динге кызмат кылган биздин уул кыздарыбыз чыксын. Мындан тышкары парламент жетекчиси Аксыда иш сапарынын алкагында жылдын айында курула турган Барпиев атындагы номер 19-орто мектептин жаңы имараттын пайдубалына капсула салды. Эске салсак, 3 кабаттан турган билим берүү жайы 225 орунга ылайыкташтырылып, долбоорлонгон. Ал эми анын курулушуна жалпы 80 миллион сомго жакын каражат жумшалары мерчемделүүдө. Парламент спикери аталган мектеп быйыл ноябрь айында ачыларын жана өзү карап көзөмөлгө алып турарын айтты. Быйыл ноябрда ачканга аракет кылабыз, а? Мына курулуш министринин орун басары, мына каржы министринин орун басары, мына Алтынбек мырза. Каражатын бул калтырбай чечип берет, толук чечип берип турат. Каражаттан такыр маселе болбойт. Ошондой эле төрага Нурланбек Тургунбек уулу аталган мектептин жанында курулган күрөш залынын ачылышына да катышты. 2022-жылы Ашар жолу аркылуу башталган машыгуу жайынын курулушуна жана башка керектүү спорттук шаймандарды алууга жардам катары төрага резервдик фондунан каражат бөлгөн. Жаңы мектептин пайдубалына мезгил кутусун салып, ошону менен бирге жаңы күрөш залынын кызыл тасмасын да кесип, жакшы каалоо тилектерин ыроолоду. Жылгын жери, касиеттүү жер да, кооз жер, мындай жерден чыкпаса качан чыгат? Жаратылыш менен адам бир гармония, экөө бири-бирин толуктап турат. Сөзсүз бул жерден биздин буйруса мыкты балдарыбыз тарбияланат деп мен ойлойм. Ошондой эле Жогорку кеңештин төрагасы Аксы районундагы иш сапарынын алкагында 2000ге жакын калкы бар Кой Таш айылын негизги жолго байланыштырган көпүрөнүн абалынан да кабар алды. 1960-жылы салынган Кара Суу дарыясындагы бул көпүрө 1978-жылы жаңыланып жасалган. Бирок 2021-жылы селден улам авариялык абалга кептелген. Ал эми төрага айыл эли менен болгон жолугушууда аталган көпүрөнү жаңылап куруу боюнча Транспорт жана коммуникациялар министрлигине тиешелүү тапшырмалар берилгенин, учурда долбоор даярдалып жатканын жана баардык документтик жана каржылык маселе чечилгенден кийин курулуш иштери башталып, ушул жылдын аягына чейин бүткөрүлө турганын айтты. Могул жигит транспорт министринин орун басары, жол министринин Бекназарды былтыр өзүм ала келип, ушул жерге көрүп, кет деп тапшырма бергенбиз. Келип Бекназар өзүнүн проектировщиктери менен, долбоорчулар менен келип, көрүп, анан МЧС министрине айтканмын, барып өзүм көр деп. Министр МЧС келип, мына бар кеңешип, долбоор жасап бүтүп калды азыр. Мына ушу көпүрөнү быйыл бүтүрөбүз. Аны менен катар Жогорку кеңештин төрагасы Аксы районундагы иш сапарынын алкагында Кербен шаарына караштуу Жергетал айылындагы номер 5-үй-бүлөлүк дарыгерлер тобунун имараттын абалынан да кабар алды. Эске салсак, аталган медициналык жай өткөн жылдын декабрь айында тилсиз жолдон жабыркап, имараты өрттөн улам толугу менен жараксыз абалга келген. Натыйжада жаңы имараттын долбоору иштелип чыгып, Аз-Сафа кайрымдуулук фондунун көмөгү менен куруу мерчемделүүдө. Жергиликтүү эл менен өткөн жолугушууда төрага Нурланбек Тургунбек уулу оорукананын долбоору иштеп чыгууда келечекте эске алып, имараттын чоң кылып салуу зарыл экенин белгиледи.
Муну менен катар курулуштардын сапатына тыкыр көңүл буруу керектигин айтып, каражатты туура жана сарамжалуу пайдаланууга үндөдү. Ал үчүн тийиштүү жетекчилер чыгымды көзөмөлдөп туруусу зарыл. Мамлекеттин акчасын мындай сарамжалдуу анан кийин сапаттуу жумшашыбыз керек да. Акчаны бөлдүрүп атабыз, мектеп куруп атабыз, эски мектептерди ремонт кылабыз, бирок ошонун сапатына көңүл бөлүш керек да. Эптеп эле көз боёмчулук менен акчаны иштетпеш керек да. Ошону жактап көзөмөлдөгүлөр. Ошол эле кезде Жогорку кеңештин төрагасы Акс районундагы иш сапарын Ак Жол айыл аймагында улантып, Тегене айылына курулган фельдшердик акушердик пункттун ачылышына да катышты. 1500ге жакын калты телеген заманбап медициналык жайдын курулушуна коомчулукту өнүктүрүү жана инвестициялоо агенттиги тарабынан 9 миллион сомдон ашуун каражат жумшалган. Ал эми ачылыш аземинде Жогорку кеңештин төрагасы акыркы жылдары мамлекет тарабынан саламат сактоо тармагына өзгөчө көңүл бурулуп жатканын белгилеп, айрыкча ак халатчан адистерди татыктуу айлык акы менен камсыздоо ишине басым жасалып жатканын белгиледи. Алина Жапаркулова, Аскар Улан уулу, Нью ТВ.